Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллаху Аллах, Аллах. Элестет, Куранды үйрөндүң, 40 күндө, 40 күндө бир эмне кыласың? Хатым түшүрөсүң. Мындай эми жалпы тияк биягы менен 3,5 миллион соопко ээ болосуң. Бир түшүрөсүң, бир жылда канча миллионер, миллиардер болосуң да. Ооба, анан бул ошондой бир акча, сооп. Бул да акча да өзүнчө, ошондой бир акча. Эмне кылсаң кыласың, банкротко түшүрбөйт, иншалла. Бул банкрот болбогон акча. Эмнеге банкрот болбогон деп айтылганда, аят бар: Алла Тааланын китебин тилават кылгандар. Тилават деген сөз, тилават кылганда ибадат болот деген үчүн тилават деп айтылат. Тилават кылгандар, беш убакыт намазды бекем тургузгандар, Алла Тааланын ага берген байлыктан ачык айкын жана купуя сарптагандар. Кээ бирөө айтат, садака жашыруун түрдө берилиш керек дейт. Аят айтат, ачык түрдө да бере бересиң дейт. Кара, аяттын сөзү ошол. Биз аларга берген рызыктарды ачык айкын садака беришет, таратышат, зекетин беришет, купуя да кылышат дейт да. Аланиятан, сирра. Яржуна тижаратан лан табур. Булар дейт, эч качан банкротко, адамды нольго түшүрө турган бир соода, түшүрбөй турган бир сооданын ичинде дейт. Банкрот болбойсуң дейт, ошондой бир соода. Алла субхана таала ошону тижара деп атат. Карасаңыздар, өтө кызык, соода деп атат да. Намаз окуган, орозо кармаган, зекетин берген, садакасын берген, а булардын башында Куран окуган. Биринчи ирет Алла бу жерде намаз окуган деп атат. Биринчи Алланын китебин окуган. Себеби китепти окубаган инсан намазды да татыктар жана аткара албайт деген маанисинде аалымдар арасында сөздөр бар. Бул аяттарга таянышат. Ооба, яржуна тижаратан лан табур, эч бир банкротко учурабай турган сооданын ичинде болот. Албетте, сен деген жети кабат асман менен жети кабат жер жүзүнүн, ааламдын казынасынын ээси болгон Алла субханала таалам тижарат кылып атасың. Эй, ал казынадан берилген сайын казына эч качан бүтпөйт, эч качан эмне, түгөнбөйт. Жети кабат асман менен жер жүзүнүн хазаин, казыналары кимге таандык? Эгебиз Алла субханала таала таандык. Ооба, ошон үчүн Алла Таала айтат: Алла субхана таала кыяматта булар алдына түшкөндө, аларга толук кандуу алардын сыйлыктарын Алла Таала ыролоп берет дагы, анан берип бүткөндөн кийин: «Алдың, мына сен могуну иштедиң, алдың, сеники». Анын үстүнө дагы Алла Таала өзүнүн ырайымынан, пазилетинен, лутфунан дагы эмне, кошуп, кошуп, кошуп берет дейт. Жакшы соодагер сатып аткан учурда таразага тартат дагы, эмне кылат? Анан 100 граммда «менден болсо» деп кошуп коет. «Бул менден», — дейт да. «Алла менден» деп дагы берет үстүңө дейт соопторду. Иннаху гафурун шакур. Аллах субхана таала кечирүүчү жана шүгүрлөрдү кабыл кылуучу. Аллах дайыма тооба кылган жана дайыма шүгүр кылган, иншалла, кулдардан кылган болсун.